Саламатсыздар ма окуучулар, 6-чы сынып математика китабынын 1499-чы эсебин чыгарык. Амалдарды орундаңдар делинген. Олай болса мен мына жерде 1-чи бөлчөк, мына 2-чи бөлчөк экен, 1-чи бөлчөктүн алымынан баштап орундайын. Көбөйтүү амалы бар, кошуу амалы бар жана де бөлүү амалы бар. 1-чи мен көбөйтүү амалын орундайм. 4/5/2 деген бул араласан, мен аны ондук бөлчөккө айландыратын болсам, 1-чи амал деп жазайын я. 4/4 болот, аны биз көбөйтөбүз 1/5 менен. 4/4-тү 1/5 менен көбөйтөтүн болсок, 6/6 болот. Экинчиде биз бөлүү амалын орундайбыз. 31/5-ти бөлүп беребиз 4/2/1. Бул араласан, мен аны ондук бөлчөккө айландыратын болсам, 4/5 болот. Ягъни 31/5-ти биз бөлүп беребиз 4/5-ке. 7. Көбөйтүү амалын орундадык, бөлүү амалын орундадык. Энди ошо экөөнү чыккан санды кайтабыз, өз ара кошобуз. Ал биздин 3-чү амал болот. 6/6-га кошобуз 7-ни. 13/6 болду. Биз 1-чи бөлчөктүн алымын орундап болдук. Энди бөлүмүн орундайк. Ал биздин 4-чү амал болот. 25/12 деген бул жай бөлчөк. Мен аны ондук бөлчөккө айландыратын болсам, 12-ни 25-ке бөлүп, 0/48 болот. Азайтабыз 0/28-ди. Ягъни 0/2. Бул бөлчөктүн бөлүмүнөн чыккан сан. Энди биз кайтабыз, алымынан чыккан санды бөлүмүнөн чыккан санга өзара бөлөйүк. 5-чи амал бөлчөктүн алымынан 13/6 чыккан болотунда бөлүмүнөн 0/2 чыкты. Бул дегенибиз эмне деген сөз? 136-ны 2-ге бөлүү деген сөз, я? Немесе 13/6-ны 0/2 бөлүү деген сөз. Бөлөтүн болсок, узара 68. Вот. Буну мен 2 дурус менен белгилейин, себеби биз мына жагын толугу менен орундап болдук. Бизден 68 чыкты. Энди биз келеси жагын орундайтын болсок, 7-чи амал деп уже жалгастырып жазайын. 17/1. Бул ондук бөлчөк. Мен аны жай бөлчөккө айландырып жазатын болсам, 71/10 деп жазсам болот, э? Кошулган 3/6 деген аралас санды жай бөлчөккө айландырып жазатын болсам, 6/3/18, оган 1/9 19, 6/19 болот. Азайтабыз 1/3/2 деген аралас санды жай бөлчөккө айландыратын болсам, 3/1/3, оган 2/5, ягъни 3/5 болот. Биз энди буну калай табабыз? Ортак бөлүм берүү аркылуу табабыз, я? Ол үчүн 16/3 сандарынын эң кичүү ортак эселигин табабыз. Ол бизде 30 саны болот. Мына жерге ортак бөлүм беретин болсам, 30-ды 10-ка бөлүп 3-тен берем. Мына жерге ортак бөлүм беретин болсам, 30-ды 6-ка бөлүп 5-тен берем. Мына жерге ортак бөлүм беретин болсам, 30-ды 10-ка 3-кө бөлүп 10-дан беребиз. Ары карай энди көбөйтүп жазайык. 171-ди 3 менен көбөйтөтүн болсам, 513 кошулган 19-ды 5 менен көбөйтөтүн болсам, 95 азайтылган 10 менен 5-ти көбөйтсем 50 теңестирик 513-ке кошайык 95-ти, одан азайтайык 50-ді. Сол кезде бизден чыгады 558/30 чыгады. Бул сан 3-кө кыскарады. 558-ді 3-кө кыскартатын болсам 186 30-ды 3-кө кыскартатын болсам 10. Бул экөөнү биз 2-ге кыскартсак болот, я? 186-ны 2-ге кыскартсам 93, 10-ды 2-ге кыскартсам 5. Ягъни 5-тен 93 чыкты. Энди биз кайтабыз, бул бөлчөктүн алымынан чыкканда энди бөлүмүн орундайк. Бөлүмүн орундаган кезде алдымен жакшанын ичин орундайын. Жакшанын ичиндеги 2/20-3 деген аралас санды жай бөлчөккө айландырып, жок, ондук бөлчөккө айландырып жазатын болсам,
2 bütün 115 болады, қосылған 7 бүтін 115. 2 бүтін 115-ге 7 бүтін 115-ті қосатын болсам, 9 бүтін 13 болады. Енді қайтеміз осы жақшаның ішінде шыққан санды 0,5-ден көбейтеміз, ол біздің 9-ын жамал. 0,5-ді көбейтеміз 9 бүтін 13 пен. 0,5-ді көбейтейік 9 бүтін 13. 4 бүтін 100'den 65. Bu bölçektin bölümünden çıkan san. Şimdi biz kaytemiz bölümünden çıkan san men alımından çıkan san da bir-birine bölemiz ya. Mına jerde deyip jazayık 93'ti men 5'ke böletin bolsam 18 bütün 16 çıkadı. Bölçektin 10'ın jamal uje bölçektin алмынан менен 18,16 чыкты. Бөлчөктүн бөлүмүнөн 4,65 чыкты. Энди 32'ін өз ара кайтемиз, бөлүп беремиз. А, 2'ін бири-бирине бөлөтүн болсок 4 чыгат. Ошо менен биздин бөлчөктүн мына жагы, ягъни экинчи бөлчөгүбүз аяктылды, э? А, биринчи бөлчөктөн чыккан сан менен экинчи бөлчөктөн чыккан сан энди кайтемиз өз ара бөлөмиз. 11'ін жамал уже. Birinci bölçekten bizden 68 çıkan bulatında, osını biz bölemiz, ikinci bölçekten 4 çıktı. 68'de 4'e bölgeden olsak 17. Вот osu bizden esebimizin cevabı. Yani osumen bizden esebimiz ayaqtaldı. Eğer esep tüsünüktü bolsa, tüsünüktü boldı deyip, komentariye kaldırıp like basıdı unutmağınızdar. Jäne de menin aldağı esepterimde joğaltıp almas üçün, menin kanalıma tirkelip, Қоңырау шалып басып кетіңіз.